Түшүндүм, өмүр деген эч качан, канча жылдар өтсө да, чарчабасын түшүндүм. Мезгил деген токтобой, тирүү жандын баарысын каарытарын түшүндүм. Атак даңкың болсо эгер, сен мыктысың деп коюп, жандашаарын түшүндүм. Кулап жатсаң эгерде, көздүн кырын салышып, аңдашаарын түшүндүм. Жаза бассаң жолуңдан, сыноолорго кабылып, адашаарын түшүндүм. Ырыскыны бир гана жараткандан башкасы бербестигин түшүндүм. Буудай эксең талаага, мээнетиңдин үзүрү нан болоорун түшүндүм. Көңүлчөктөр жашоодо көп жаңылып ыйлаарын мына эми түшүндүм. Жубайыңдын колдоосу жолдош үчүн жашоодо керектигин түшүндүм. Жеңил турмуш өзү эле жата берсең ойлонуп келбестигин түшүндүм. Кадам сайын сыноолор жараткандан күн сайын келет экен түшүндүм. Эң кыйыны адамга адам болуп өмүрдө жашоо экен түшүндүм. Кемчиликсиз адамдар бул жашоодо эч качан болбостугун түшүндүм. Катташпаса бир тууган акыр барып бир күнү жат болоорун түшүндүм. Ата энеңди сыйласаң, балдарыңдан акыры сый көрөөрүн түшүндүм. Баскан сайын кадамдар таштак жолдо чалынып таалыйт экен түшүндүм. Өткөн сайын өмүрлөр жандуулардын баарысы каарыйт экен түшүндүм. Капаланган эң назик гүлдөй болуп соолуган көңүл экен түшүндүм. Жараланып сыздаган, дүк-дүк соккон токтобой жүрөк экен түшүндүм. Эң биринчи байлыгың күлүп жайнап жүрүүгө ден соолук деп түшүндүм. Ата энеңдин батасы ийгиликке жетелеп бак болоорун түшүндүм. Жаман сөздөр ээрчисе, таза атың булганып так болоорун түшүндүм. Күлүп жүрсөң өмүргө күлгөндөрдү жактырып гүл берээрин түшүндүм. Бала деген билгенге урпагыңды улаган бакыт экен түшүндүм. Бактылуулук бир гана пайгамбарым көрсөткөн дин экенин түшүндүм. Жылдыз болуп жансаң да, көпкө турбай бир күнү өчөөрүмдү түшүндүм. Саяк жүрсөң акыры таяк экен түшүндүм. Кылым бүтүп дүйнөдөн ичер сууң түгөнүп өлөөрүмдү түшүндүм. Турмуш жолу татаал жол. Татаал жолдо тайбас бол. Тагдыр сынап турса да, башты бийик көтөрүп, бир тууган.